BBC дүрбүсүндө подкастын угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекиров. Эл аралык кызыл чырым уюму Тоолу Карабактан качкан армяндарга жардам берүүнүн аракетин көрүүдө. Арменияга карай автоунаалардын узун кезеги пайда болду. Карабактын борборунда май куюучу жайларда өзгөчө кымгуут кырдаал, дейт BBC кабарчысы Дэнни Эберхард. It's not yet clear what caused the explosion in Stepanakert. Stepanakert'теги жардыруунун эмнеден болгону так белгилүү эмес. Азербайжандар бул шаарды Ханкенди деп билишет. Этникалык армяндар шаардан чыгып кетиш үчүн май куюу жайларында кезекке турууда. Адам укуктар боюнча жергиликтүү омбудсмен жүздөгөн адам курмандыктары жөнүндө айтууда. Анын айтымында адамдарды аман сактап калыш үчүн айрымдарын учак менен алып чыгыш керек. Дарыгерлер, анын ичинде Россиялык аракчы күчтөр менен кошо жүргөндөр дагы жарадарларга жардам көрсөтүүдө. Карабактагы миңдеген армяндар колуна тийген мүлкүн машинага салып чолго качып чыгышты. Азербайжандын президенти Илхам Алиев алардын укуктарын урматтай турганын айтып жатканы менен ага көбү ишенбей турат. Many mistrust his assurances. Бул BBC кабарчысы Дэнни Эберхардтын жиберген кабары болду.